Кыргызстанда күн сайын кыздар жана аялдар эркектердин кысымына кабылышат. Көчөдө куугун токтоо, тамашалар, орунсуз мактоо сөздөр коомубузда күнүмдүк адатка айланды. Эмгек чөйрөсүндө зордук зомбулук, куугун токтоо ар кандай формада көрүнүп, физикалык, психологиялык, сексуалдык жана экономикалык зыян алып келүүдө. Учурда биздин өлкөдө аялдарды жумуш ордундагы куугунтуктан коргоочу эффективдүү механизм жок. 2019 жылдын июнь айында эл аралык эмгек конференциясы жаңы эл аралык документтерди кабыл алуу менен эмгек дүйнөсүндө зомбулукка жана куугунтукка жол жок деп жарыялады. Бул эл аралык эмгек уюмунун номер 190 конвенциясы. Жаңы конвенция Кыргызстандын бардык жумушчуларынын статусуна жана иштөө формасына карабастан пробациядагы жумушчуларды, стажерлорду, жумуштан бошотулган жумушчуларды, ыктыярчыларды жана жумуш издөөчүлөрдү коргойт. 190 конвенциясы ар бир адам эмгек жашоосунда зомбулуктан жана куугунтуктан эркин болууга укуктуу экенин тааныган биринчи эл аралык стандарт болуп саналат. Эл аралык эмгек уюмунун номер 190 конвенциясы кесиптик бирликтерге гендердик зомбулукка, гендердик теңсиздикке жана эмгек дүйнөсүндөгү дискриминацияга каршы күрөшүүгө реалдуу мүмкүнчүлүктөрдү берет. Номер 190 конвенциясы аркылуу Кыргызстанда бир дагы жумушчу көңүл сыртында калбайт. Биз бул куралды миңдеген кыргызстандык жумушчу аялдарды, өзгөчө аял мигранттарды коргоо үчүн колдонобуз. Эл аралык эмгек уюмунун номер 190 конвенциясын ратификациялоону колдойбуз.